Суроолорго бир жооп кылып коелу. Жаныш ата менен мамилеңиз барбы? Ал дагы аян алган адам эле го, энергия иштеткен. Ал киши менен тааныйм, бир эки жолу көздөшкөм. Ал кишинин ааламдан сезону бүттү деп койгон да. Биз ошол математикага карап жүрөбүз. Кызмат кылгандыр көп эле адам, бирок сезону бүтөт, анткени бир идеяга бир мүнөз өтөт. Мына бал китептердин адамдар пир туткан сезону бүтүп атпайбы, анткени ал эволюция болгон. Анысы кандай, ошо көп адамдардын да сезону бүтүп калды. Чубак ажы жөнүндө эмне айтасыз? Чуу, ал чуу чыгарып жүрөт да. Анан ооба, бир кызматын кылды. Ошол дин келип кыргызды денесин чыйрыктырып кетти, бир кызмат кылып кетти. Эми ал жөнүндө айтып отурсак, сөз көп. Адагы бир эволюциянын адамы, ада бир байкуш пенде, ада бир байкуш кул. А мен кул эмесмин да, мен улуумун да, мен улуу энергиянын ээсимин да. Анан мен жамандаймынбы? Жаман дебейм. Мен байкуш жан дүйнөсүнө жаман адам эмес, жан дүйнөсү жарды адам. Саламатсызбы? Балабыздын атын Нурадил койдук, нурлуу, адилеттүү болсун деп. Бул атка кандай караңыз? Сөз жок, азаматсыз. Ошол атын.